بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүнкү жума күнүңүздөр маарек күн болсун. Бүгүнкү баяныбызда ошо тил жөнүндө болот. Негизи балаул инсан минал лисан дегендей, инсандын балеси тилден болот дейт. Бул бир сөз менен адам мусулман болуп кетет, бир сөз менен адам динден чыгып кетет. Ошол себептен тилге өтө сак болуш керек. Тилдин пайдасы, зыяны өтө көп болгондуктан, тил жөнүндө бул китебибизде өтө көп баяндарды көп жазылган экен. Ошондуктан бүгүн да ошо тил жөнүндө иншалла баян кылабыз. Ичтама арбаату мулукин. Мурда бир төрт даанышманд адам бир жерге олтуруп калып, тил жөнүндө сөз кылышкан экен. Шунда бири туруп айтты: Ма андаму ала ма култу, валакин андаму ала ма лам акул. Мен сүйлөп койгон сөзүмө өтө көп өкүнгөнмүн. Бир сөздү сүйлөп алып, артынан өтө көп өкүнгөнмүн. Аттең, шуну сүйлөбөй эле койгондо болмок экен, сүйлөш керек эмес экен деп көп өкүнгөнмүн. Бирок сүйлөбөгөн сөзүмө бир да өкүнгөн эмесмин. Бир жерде бир сөздү сүйлөй турган болуп калып, сүйлөбөй эле коеюн деп сүйлөбөй коюп, ага такыр өкүнгөн эмесмин. Ошондуктан сөздү сүйлөп алып артынан өкүнүп жүргөндөн көрө сүйлөбөй эле койгон жакшыраак дейт да. Жана бири айтты: Инни иза такалламту би калиматин малакатни ва лам амликха. Мен бир сөздү сүйлөп койсом, мен ошол сөздүн кулу болуп каламын. Эгер ошол сөздү сүйлөбөсөм, ал сөз менин кулум деди. Ана сөздү сүйлөгөндөн кийин биз ошол сөзүбүзгө кул болуп калабыз. Коркуп жүрө беребиз. Сүйлөбөсөк, ал сөз биздин кулубуз. Сактап калабыз. Ана ала раддиха ма лам акул актару минни ала раддиха. Бирөө туруп айтты: мен деди, сүйлөбөгөн сөзүмдү кайтарып алышка кудуретим жетет. Оозумдан чыгып кеткенден кийин аны кайтарып ала албаймын деди. Туура. Сүйлөп койгондон кийин болду ал. Сүйлөнгөн сөз агылган ок дегендей, ал чыгып кетти, оозунан башканы кайтарып болбойт. Сүйлөй элек болсоң, анда токтотуп калышка мүмкүнчүлүгү бар. Ошон үчүн сүйлөшсө да өтө бир ойлоп туруп, пайдасы барбы, зыяны барбы, акыры кандай болот, анан сүйлөгөн жакшыраак дейт. Акам ал-Мансур ибн ал-Му'таз лам ятакаллам би калиматин ба'да al-ишa 40 санатан. Мансур ал-Му'таз деген бир улуу зат болгон, куптан намаздан кийин такыр сүйлөбөйт экен. Ушул иш 40 жыл уланган экен. Негизи пайгамбарыбыздын да хадиси бар. Куптан намазга чейин уктабагын, куптандан кийин сүйлөбөгүн деп. Бул киши ошол хадиске амал кылып, 40 жыл ошо куптан намаздан кийин сүйлөбөй, тек жатып калган экен да. Сүйлөсө да жаңдай зикир кылып, Куран окуп, ибадат кылган. Мындай жөнөкөй сөз сүйлөгөн эмес экен. Ма такаллама Рабиу ибн Хайсам би калами дуня 20 санатан. Раби ибн Хайсам деген бир улуу олия зат болгон, бул 20 жыл такыр сүйлөгөн эмес экен. Тили жок адамдай жүрө берген экен. Эртең менен турганда колуна бир кагаз менен бир калем алып туруп, эмне иш кылса, ошол калем кагазга жазып жүрөт экен. Неме сүйлөсө, ошону жазат экен. Кечкурун жатар убагында ошо кагазды ачып алып туруп, бүт кылган иштерини, сүйлөгөн сөздөрүн окуп көрүп, анан жакшы сөздөр сүйлөгөн болсо, жакшы иштер кылган болсо, шүгүр кылып сүйүнүп калат экен. Оозунан жаман сөз чыгып кеткен болсо, бирөөдү капа кылып койгон болсо, бир жаман иш кылып койгон болсо, анан өзүнүн нәпсини өзү кейип, тобасына келет экен. Негизи ушундай ар бир адам Өзүн өзү көзөмөлдөп жүргөнү жакшы экен да. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الرجل يتكلم بكلمة يزعج بها الجلساء يهوى بها أبعد من الثريا. Эгер бир адам адамдарды күлдүрүш үчүн болбогон эле сөздөрү, жалган эле сөздөрү сүйлөп күлдүрсө, аны эң бир дозоктун чуңкур жерге ташталынат дейт. Ошол себептен мындай жалгандан эле, калптан эле сүйлөп, элди күлдүрүш үчүн сүйлөбөш керек. Таза, пайдалуу сөз болсо сүйлөш керек. Ушинтип сүйлөсөм, эл күлөт экен деп сүйлөшүлүк, бул өтө бир чоң күнөө болуп турат экен да. لا تمار أخاك ولا تمازحه ولا تعده موعدا فتخلفه. Сен мусулман бир тууганыңа менен бир экен талашпагын. Мусулман бир тууган менен азыл масак кылып мазактабагын. Мусулман бир тууганыңа бир ваада берсең, ошо ваадаңда тургун. Такыр ваадаңды бузбагын. Анда вааданы буза турган болсоң, ал мунафыктык белгиси болуп калат дейт да. من ترك المرى وهو محق بني له بيت في أعلى الجنة. Мисалы, бир иш болуп калды, бирөө менен талашып атасың, талашышың керек, сөзмө сөз. Ошол жерде сен аксың. Бирок ак болсоң деле шуну менен талашып отурбайын деп талашпасаң, сүйлөбөсөң, тек туруп алсаң, бейиштин эң бир бийик жерден сага Аллах Таала бир сарай куруп берет дейт. ومن ترك المراء وهو مبتل بني له بيت في ربز الجنة. Ошондой эле бир киши менен бирдекен талаш болуп, сен ошо иште туура эмессиң, ак эмессиң, талашкың келип калды. Кеш менен талашып отуруш күнөө болот, жакшы эмес деп таштап койсоң, талашпасаң, бейиштин ортосунан бир сарай куруп берет. Кыскасы, ошол иште сен ак болсоң да, кара болсоң да талашпагын. Ак болсоң, талашпасаң, бейиштин эң жогору жерден бейиш курулуп берет. Ак болбой туруп талашпасаң, анда бейиштин ортосунан үй куруп берет Аллах Таала. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يمكنكم من الجنة طيب الكلام وإطعام الطعام. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: силерге бейишке кирүүгө өтө мүмкүнчүлүк берилген. Бейишке кириш оңой эле. Жакшы сөз сүйлөсөңөр, ачка жүргөн адамдарга тамак берсеңер, шуну менен бейишке кирип кетесиңер. Мана бейишке кириш өтө кыйын деле эмес. Сөзүңдү эле жакшыртсаң, кичине ачкаларга тамак берип жүрсөң, ошондо бейиш сеники деди. قال ابن عباس رضي الله عنهما من سلم عليك من خلق الله فردد عليه السلام وإن كان مجوسيا. Ибн Аббас разияллаху анху айтат: сага бирөө салам айтса, ошонун саламын кайтаргын. Ал кедей болобу, кул болобу, бомош болобу, салам бергенден кийин сен падыша болсоң да, бай болсоң да, бий болсоң да саламын кайтаргын. Кала берсе кафир болсо деле салам айткандан кийин саламын кайтарыш керек деди. Себеби Аллах Таала айтып койгон Куранда: "Ва иза хуйитум битахиятин фахайю би ахсана минха ау руддуха". Аллах Таала Куранда айтып атат: силерге бирөө салам айтса, силер андан да жакшыраак кылып салам айткыла. Мисалы, ассаламу алейкум десе, силер ассаламу алейкум ва рахматуллах деп кошуп айткыла бир сөздү. Ассаламу алейкум ва рахматуллах десе, силер ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату деп дагы бир сөз кошуп айткыла. Кыскасы, ал салам айткан адамдын саламынан да силер жакшыраак кылып, узунураак кылып айткыла. Эч болбосо ошого тең кылып айтып койгула. Ассаламу алейкум десе, ва алейкум ассалам деп койсоңор деле жетишер эле. Анан саламыга эле кайтарбай койсо, анда чоң күнөөгө батат. Себеби салам айтыш сүннөт болсо, кайтарышылык важып. Важыптык калтыргандан кийин чоң күнөө болот. Ибн Аббас: «Лау кала ли Фирауну хайран ларадту алейхи». Ибн Аббас разиаллаху айтат: «Эгер мага Фираун деле жакшы сөз айтса, мен ага да жакшы сөз айтамын, андан да жакшы сөз айтамын», — дейт. Мына бул Фираун эң бир кафир болгон. Кыскасы, кафир болсо эле жакшы сөз айтса, мен ага жакшы сөз айтамын дейт. Кафир экен деп ага жаман сөз сүйлөбөймүн деди. Инна фил жанна ла гурафан юра захируха мин батиниха. Бейиште ушундай бөлмөлөр бар. Сырты ичинен көрүнүп, ичинен сырты көрүнүп турат. Ушундай тунук айнектей. Андай үйлөргө, андай бөлмөлөрдү Алла Таала ошол ачка адамдарга тамак берүүчүлөргө, жумшак сөз сүйлөгөндөргө даярдап койгон. Ана биздин тилибиз жумшак болсо, жакшы сүйлөсөк, иншалла ордубуз ошондой бейиштер болот экен. Инна Иса алейхиссалам марра бихи хинзирун фақала мур биссалам. Иса алейхиссаламдын алдыдан бир чочко өтүп калды дейт. Иса алейхиссалам айтты: «Аман эсен өтүп кете бер», — деди баягы чочкого. Ушунда шериктер айтты: «Ушу чочкого да сен ушинтип сүйлөйсүңбү?» — дегенде, «Жаман болсо деле тилди жакшылыкка үйрөтүш керек», — деди. «Эгер ушу чочко болсо деле мен ага бир жаман көрүп, жаман сөз айта турган болсом, тилим ошого көнүп калат дагы, кийин жакшы адамдарга деле ошону жаман сөз сүйлөй турган болуп каламын», — деди. Ошондой жаман нерсе болсо деле, жаман адам болсо деле жакшы сөздөрдү сүйлөй берсек, тилибиз жакшы сөзгө көнөт дагы, дайым ошо жакшы сөздү айтыш бизге адат болуп калат. Тилди ушундай биз жакшы сөзгө көндүрүшүбүз керек экен. Ал калимату тайибу садака. Пайгамбар саллаллаху айтты: «Колуңдан келсе, бирөөгө кичине садака берип сооп ал. Садака бериш колуңдан келбесе, жакшы сөз айт. Жакшы сөз деле садака болот. Бирөө жиркибе, урушпа. Ошо жакшы сөз айтып койсоң, ошол деле садака болот», — деди. Иттакун нара вала бишикки тамрин. Ана ошондуктан Пайгамбар саллаллаху айткан: «Силер бир курма берип болсо да өзүңөрдү дозоктон сактап калгыла. Кайыр кылгыла, бир курма берип болсо деле. Берерге эчтеке таппасаңар, жакшы сөз айткыла. Ушу жакшы сөз деле жакшы садака болот». Марра Умар разиаллаху таала анху قال عمر رضي الله تعالى عنه: البر شيء هين وجه طليق وكلام لين. Hazreti Умар айтат: «Бул жакшылык жасоо өтө эле оңой. Жакшылык кылуу өтө эле оңой. Ачык жүздүүлүк менен отурсаң, жакшы сөз сүйлөсөң, булар бардыгы жакшы. Ушундай шериктериңин алдында кабагыңды салбай, жүзүңдү ачык кылып, жакшы сүйлөп отурсаң, бул бардыгы сооп кете берет», — деди. قال بعض الحكماء: الكلام اللين يغسل الزغائن المستكنة في الجوارح. Бул жумшак сөз, жакшы сөз адамдын ичидеги мүчөлөрүндөгү бекинип турган кектердин бардыгын жууп жиберет деди. Бир досуң келсе же бир тууганың келсе, сенде кеги болсо деле, ачык жүздүүлүк менен жакшы сөз сүйлөсөң, ошо жүрөгүдөгү, ичидеги кектер баары жуулуп кетет. Ошондуктан биз жакшы сүйлөп, жакшы сөзгө өзүбүздү көндүрүшүбүз керек. يأتي على الناس زمان يتخللون الكلام بألسنتهم كما يتخلل البعير بقرة الكلاء بلسانها. Пайгамбар саллаллаху айтты: ушундай замандар келет, адамдар сөз сүйлөгөндө бүт бардык нерселерди аралаштырып, майдалап, чоюп сүйлөй берет деди. Мисалы, мына уйга оттоп жүргөндө тили менен кандай чөп болсо аралаштырып, терип жей берет. Ошондой акыры заманда, кийинки замандарда адамдар сөздү чоюп, майдалап сүйлөй берет. Сөздү деле өтө эле көп узун кылып, майдалап сүйлөгөн бул жакшы эмес экен. Кыска нуска сөз болгону жакшы экен. Мына мисалы, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам заманасында, доорунда бир адам бир аялдын курсагына уруп, Ичидеги баласын өлтүрүп койгон экен. Анан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошо өлүк түшкөн баланы өлтүргөндүгү үчүн ошонун женаятыга бир көп акчаны буйруду, ушуну төлөйсүң деп, кум пулу төлөйсүң деп. Ушунда ошол жердеги ошол жинаят кылган адамдын кээ бир жора достору же тууган уруктары айтты: «Биз кандай, биз ушунча акчаны төлөйбүз? Бул курсактын ичиндеги бала иче элек болсо, жей элек болсо, үнү чыга элек болсо, кыйкыра элек болсо», — деп, ушундай көп сөздөрдү майдалап, эзмелеп, узун кылып айтты да. Анан Пайгамбар саллаллаху алейхи айтты: «Мына ушундайган сөздөр керек эмес, болбойт», — деди. Эне кыска менен айтып коюш керек. Өлүк түшкөн балага кандай төлөйбүз деп эле койсо болот. Өлүк түшкөн баланын ордуга дебей, бул сүйлөй элек, жей элек, иче элек, кыйкыра элек, күлө элек, бакыра элек деген сөздөр көп айтып жүгүрдү да. Ушундайган сөздү өтө эле узун чоюп айтышлыктын кереги жок дейт да Пайгамбар саллаллаху алейхи. Ошондой эле дуа кылабы, сөз сүйлөйбү, дуада деле, дуа кылса деле кыска нуска кылып дуа кылып коюш керек. Өтө эле узун чоюп жүгүргөндө Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тыюу салынган. قال أعرابي للرسول صلى الله عليه وسلم: أوصني. فقال: عليك بالتقوى الله. وإن امرؤ عيرك بشيء يعلمه فيك فلا تعيره. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга бир киши келип: «Я Расулаллах, мага осуят кылың», — деди. Ушунда Пайгамбар саллаллаху айтты: «Эң алгач сен такыбалуу бол, Аллах Тааладан корк. Анан сени бир киши келип айыптарыңды айтса, сен анын айыптарын айтпагын», — деди. «Ошол кишиде ошол сен айткан айыптар болсо деле, анын жабылып кеткен, эскирип кеткен айыптарын, кемчиликтерин айтпагын бетиге», — деди. Ушунда сообу сага болуп, ал өзүгө жараша сен айыбыңды ачкандыгы үчүн күнөөсү болот, деди. Анан кийин эч кимди сөкпөгүн, тилдебегин деп осуят кылгандыгыдан, мен ошондон кийин эч бир адамды да, жаныбарды да, айбанды да сөккөн жокмун дейт. Бул сөгүшлүк деле, бул өтө жаман нерсе экен. Сөгөнөктүк өтө жаман экен. Такыр эч кимди сөкпөш керек. Адам түгүл, айбанды да сөкпөш керек экен. Сибабул муъмини фусукун. Себеби момун адамды сөгүшлүк бул пасыктык, өтө бир бузукулук. А момун адамды өлтүрүшүлүк бул куфур. Момун адамды өлтүрсө, ал кафир болот. Сөксө, фасык болот. Ал мутасаббани ма кала фаала ал бади минхума хатта яътадиял мазлум. Барды эки адам бири бирине сөгүп калса, бири бирине сөгүшүп калса, ошондо биринчи сөккөн адамга күнөө жазылынат. Эгер экинчи адам анан ашырып жүгөрбөсө, андан да ашырып жиберсе экинчиси, анда ага да күнөө жазылынат. Биринчисинен ашырбай, ошого тең келип эле турса, анда күнөө жазылбайт. Андан ашыкча сөгүп жүгөрсө, анда экинчисиге да күнөө жазылынат. Кала Расулаллах: мал'унун ман сабба валидайhi. Пайгамбар саллаллаху айтты: лаанатка калат, каргышка калат ким өзүнүн ата энесин сөксө, деди. Ушунда сахабалар айтты: «Я Расулаллах, өзүнүн ата энесин ким сөксүн? Эч ким ата энесин сөкпөйт да», — дегенде, Пайгамбар саллаллаху айтты: «Мисалы, сен бирөөнүн ата энесин сөгөсүң, ошол өзүң ата энеңди сөккөнүң ошол», — деди. Себеби бирөөнүн ата энесин сөккөнүңдөн кийин ал деле сен албетте ошо ата энеңди сөгөт деди. Биринчи сен баштадың деди. Мына сен бирөөнүн ата энесин сөксөң, өзүңдүн ата энеңди сөккөнүң менен барабар деди. Себеби ал да сени сөгөт. La tila'inu bil'anatillah ve la bi gazabihi ve la bi jahannam. Силер Аллах Тааланын лаанаты менен бирөөгө лаанат айтпагыла. Алланын каргышы болсун деп бирөөгө айтпагыла, Алланын азабы болсун деп бирөөгө айтпагыла, дозоккусуң деп бирөөгө айтпагыла. Мындай сөздөр өтө туура эмес сөздөр. Себеби бирөөдү айтсаң, Алланын лаанаты болсун десең, бул лаанат бир шайтанга айтылынат. Ошол киши лаанатка ылайык болсо, туура, лаанатка ылайык болбосо, сен өзүң ошол лаанатка өзүң каласың дейт. Же бир адам дозокку деп койсоң, ошол киши дозок болсо мейли, ал киши дозок болбосо, сен өзүң дозокку болосуң. Же бир кишини кафир десең, ошол киши кафир болсо мейли, баары кафир болбосо, өзүң кафир болуп каласың дейт. Имрон ибн Хусайн пайгамбар саллаллаху менен бир сапарда кетип атат эле. Бир аял бир түйөнүн үстүгө минип алып, алды кетип атат эле. Кийин түйө бир жерден бир үркүппү, аялды секирип кетип, аялды чочутуп коркутту де, аял түйөгө лаанат айтты. Лаанат болсун сага деп, түйөгө лаанат айтты, каргыш айтты аял. Ошондо пайгамбар салам аялды мына түйөдөн түшүргүлө дагы, түйөнүн үстүгө тукумдарын алгыла дагы, жалаңач кылып коюп жибергиле деди. Бул түйө лаанатка калды. Лаанатка калган нерсе биз менен сапарда бирге жүрбөсүн, кесепети тиет деди. Мына бул лаанат деп бирөөдү айтышлык өтө жаман нерсе экен. Ошол лаанат кылса, лаанат кылынган нерсе анын кесепети болот экен. Анын сөзү кесепет тиет экен. Ошол себептен жөндөн жөн эле бирөөгө лаанат болсун деп айтыш керек эмес. ما لعن أحد الأرض إلا قالت لعن الله أحسن لله. Бир киши бир жерде иштеп атып, катуураак жер экен, кыйналып, лаанаты болгу ушундай жерге деп ушинтип жерге лаанат айтты. Ушунда жер айтат экен: кимибиз Аллах Таалага көбүрөөк күнөө кылган болсок, ошого лаанат болсун дейт экен. Албетте, жер күнөө кылбайт да, жерде күнөө жок да. Ошол адам, биз күнөө кылабыз. Жерге лаанат айткандан кийин, лаанатка ылайык нерсе болбогондон кийин, ошол лаанат кайра эле ошол айткан адамдын өзүнө кайтат. Пайгамбар салламдын заманасында бир сапарда ушундай кетип атканда, бир киши ошо төйөсү менен кетип атып, төйөсү жакшы баспагандан кийин төйөсүгө лаанат айтты, каргыш айтты. Ошондо пайгамбар саллам ошол кишини чакырып алып туруп, сен биз менен башка чогуу жүрбөгүн деди. Себеби сен бул төйөгө лаанат айттың, каргыш айттың. Мындай лаанатка калган төйө, лаанатка калган улоо кесепети болот. Кесепетиң бизге тийип калбасын деп пайгамбар саллам ал кишини өздөрүнөн бөлүп салды. Шерик кылбай койду. Ошол себептен мындай лаанатты, өтө эле каргышты, жаман сөздөрү бирөөгө айтыш керек эмес. Аллахумма алайка би Аби Жахл ибн Хишам ва Атабат ибн Рабиа. Мисалы, пайгамбар саллам заманасында Аби Жахл деген, Атаба деген өтө бир пайгамбарыбызга каршы кафирлар болгон. Ошончолук пайгамбарыбызга каршы турса деле, зыян көрсөтсө эле, ошолор каргаган жок, лаанат айткан жок. Неме деген? Аллахумма алайка. О Аллахым, ушуларды өзүңө тапшырдым деп койгон. Өтө эле ошондой, мисалы, тилдешке мажбур болсоң, сөгүшкө мажбур болсоң, каргашка мажбур болсоң, о Аллахым, сен өзүңө ушуларды тапшырдым деп коюш керек. Аллах Таала өзү билет. Ошол жаман адам болсо, Аллах Таала өз жазасын берет. Жакшы адам болсо, эчтеке болбойт. Ошол себептен өтө эле ошондой каргай турган болсок, сөгө турган болсок, я Аллахым, өзүңө тапшырдым деп койсок, ошол жетишерлүү болот экен. Анан Аллах Таала өзү кааласа жазалайт, кааласа кечирип берет. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. Аллах Таала ушул мавизаны жүрөккө сиңүүчү, пайда келтирүүчү мавизалардан кылып, Аллах Таала ушу баардыгыбыздын тилибизди сактап, жакшы сөздөрдү сүйлөшкө көндүрүп, жаман сөздөрдү сүйлөштөн калдырып, Аллах Таала ошондой тилибизди, сөзүбүздү жакшыга айлантырып, Ошол жакшы сөздөргө, жакшы тилдерге вада кылган жаңыдай бейиштен курула турган сарайлардан насип эткисин. Аллаху акбар.